Урматтуу кыргыз элим, Жоомарт берүүчүнүн коомунун атынан жакшы жардам бердиңиздер. Дагы да болсо жардам берсеңиздер, жакшы болот эле. Алланын ыраазычылыгы үчүн 70-80 миңдей акчага муктаж болуп турабыз. Ушу балам үйгө кеткиси келип турат, ошо үйгө чыгып алсак, жакшы болот эле. Мындай аппаратты алып, сиздерден жардам сурайм дагы да болсо, кыргыз элим. Алланын ыраазычылыгы үчүн жардам кылып коюңуздарчы. Кетебиз, балам, буюрса. Аллах үчүн бериле турган 50 сомдун берекесин айтайын. Кимдир бирөө Аллах үчүн 50 сом берсе, ушу 50 сомдун берекесин Аллах Таала ана ошо инсандын бирөөсүнө 500 сом кылып кайтарат, балким 5000 сом кылып кайтарат. Демек, акчаңыз эселеп кайтат. Кимдир бирөөнүн берген 50 сомунун берекесине үй бүлөлүк бакыт менен кайтарып коет. Сен бердиң садака, үйдө бактылуу жашайсың. Күтпөңүз, 50 сом берип койдум, 500 сом келбей атат деп акчаны күтүп отурбаңыз. Анткени ошол садаканын ордуна сизге үй бүлөлүк бакыт берди. Кимдир бирөөгө берген 50 сомдун урматына Аллах Таала сиздин башыңызга келе турган кырсык балелерди кайтарып коет. 50 сом бердим, 500 сом келбей атат деп отура бербеңиз. Сиз берген садаканын урматына Аллах Таала башыңыздагы балелерди кетирип койду.